Nima haqqi bor bizda tortgani? Haqqi yo'q. Haqqi yo'q. Адатта кафе, ресторандардын алдында унаа койбогула, же болбосо жалаң гана кардаралар үчүн унаа коюуга болот. Сырттан келгендерге 3000 сом, 4000 сом айып пулдарды салабыз деген жазууларды көрүүгө болот. Ал эми айрым кафе, ресторандар мына ушундай унаа койсоңор өтө катуу чаралар көрүлөт деген дагы жазууларды коюп алган. Деги эле мындай жазууларды илип алууга эгер унааларын коюп койсо сырттан келген адамдар алардын унааларынын кандайдыр бир тетиктерин сындырууга, дөңгөлөктөрүн жарууга мыйзам жол береби? Аларга кайсыл мыйзам негизинде бул жазууларды илип алышкан? Дал ушул суроолорго кызыгып көрдүк. Биз бул Манас ата аттуу тамактануучу жайдын жетекчилигин чакырып, эмне үчүн мынтип жазып илип алганын сурап кайрылдык. Өзүн ушул кафенин администратору болом деп тааныштырган айым алгач суроолорго жакшынакай эле жооп берип жатып, мынтип жазып алууга ким укук берди? Же кандайдыр бир уруксат кагаздарыңыздар барбы дегенден кийин эле ачууланып, бул жердеги таштандыларды тазалап жаткандыгы үчүн дал ушинтип жазып алганын айтып жатты. Өчүр камерени өчүр. Прокуратурага чыккан маселелерди оркенде керек болсо. Ачык айкын мындай неме кылган. Ачык айдын кекени жок. 1 минутка карап коюн деп сен камерени жокушты башладың. Туурабы? Сен хакың жок. Хакың жок. Суроо берме. Мен сенге суроо берем. Сенге ким хак укук берди? Манас атаны келип, собал бер Манас атага деп. Хак укугуң жок. Эмоцияга алдырган Машайым бир нече жолу бул жерди өз кардарларына берүүгө укугум бар, уруксат кагазым бар, салык төлөйм дегени менен эч кандай тийиштүү документтерин көргөзө алган жок. Андан ары бизди коркутууга өтүп, суроолорго жооп берүүдөн баш тартып, кафенин ичине кирип кетти. Ошентип биздин кайсыл документтердин негизинде жогорудагыдай жазууну илип алдыңыз деген сурообузга жооп бербегенден кийин кафеге жакын жерде жүргөн жол кыймылын тескөөчү инспекторлорго кайрылууга аргасыз болдук. Инспекторлор мынтип жазып алууга тамактануучу жайдын жетекчилигинин укугу жок экенин айтып, түшүндүрүүгө аракет кылышты. Бул жерде азыр мындай нерсе да. Бул жер сиздердин коомдук жай, туурабы? А коомдук жайда, мисалы сиз буну токтот же буну токтотпо деп туруп, ал нерсени неге албайсыз. Бул жерде мынау нерсе сиздердики бул мыйзамсыз биринчиден. Эч кандай юридикалык күчкө ээ эмес бул жазууларыңыздар. Баннерлериңиздерди мен сиздерден талап кылам, суранам, алып таштайсыздар. Буну алып коюшуңуздар керек, эскертүү катарында. Себеби бул жер сиздердин кафеңиздер коомдук жай. А коомдук жайда эч кимди сиздердин бул жерге каласаң токтот, каласаң токтотпо дегенге сиздердин акыңыздар жок. Мен да булардан талап кылам. Мына видеоду эч каякта таратпасын. Тарататылган болса, мен прокуратурага, сотко чейин чыгам. Ары тартышып, бери тартышып жатып, акыры эч кандай уруксат кагаздарын көргөзө албаган соң, бир гана кардарлар үчүн деп жазып алган баннерлерин ала башташты. Бул жерлердеги баннерлер алынгандан кийин ары карай өз жолубузду улап баратып, Абсамат Масалиев көчөсүндөгү соода түйүндөрүнүн биринде да дал ушундай көрүнүшкө туш болдук. Сиздер жогоруда көргөндөй кээ бир кафе, ресторандар жөн гана жазып илип алып, клиенттерден башка, кардарлардан башка адамдарга унаа коюуга мүмкүн эмес экенин айтып жатсам, бул жакта айрым соода түйүндөрү мынтип жазып алган аз келгенсип мынтип зынчырлар менен тозуп, таптакыр сырттан келген адамдарды, сырттан келген унааларды бул жака киргизбей жатышат. Бул соода түйүндүн алдында жогорудагы кафеден айырмаланып, унаа токтотуучу жай бир гана кардарлар үчүн деп гана жазып тим болбой, анын алдын башка унаалар кирбей турган кылып тосуп алышкан. Соода түйүнүн жетекчилигине кайрылып, уруксат кагаздарын сураганда 40 чарчы метр жерде унаа токтотуучу жай катары иштетүүгө уруксат кагаздарын көргөзүштү. Ош шаардык кеңешинин 25-2019 жылы 212 токтом негизинде мындан бары ижарага алып иштетебиз. 40 чарчы метрдеги жерди стоянкага алып мэрияга келишим негизинде жер акы төлөйбүз. 3 айына 8112 сом төлөйбүз. Ал эми юристтер жеке тараптар имараттын алдындагы жерди мыйзамдуу түрдө ижарага алып иштетсе, өздөрү каалаган унааларды киргизип, каалаганын киргизбей коюуга ижарага алган тараптын укугу бар дейт. Бул жерде кайсыл бир кафени каралап же дагы башкасын актайлы дегенден алыспыз. Болгону иштетип жаткан жерин мыйзамдуу, ал үчүн салык төгүп, казынага каражат бөлөбү деп гана кызыгып көрдүк. Иштеткен унаа токтотуучу жай үчүн ижара акысын төлөп, баардык уруксат кагаздарын толуктай жүрүшсө, ишкердин өзү үчүн да, эл үчүн да пайдалуу болоорун көргөзгүбүз келди. Рыспай Мажитов, Тимурлан Эрнес уулу, Нурньюз, Ош шаары.